Элдик медиа, баарына сөз беребиз. Болду, сүйлөңүз. Мына, кыргыз элибиз, бизде бир жаңылык болуп атат. Эң жакшы жаңылык деген бул Памирдеги кыргыздарга ушу Турдугулов Кылыч деген Россияда иштеп аткан жигитибиз өз үйүн ушуларга подарка кылып атты. Ушундай жигиттерден көбөйө берсин. Биз сыймыктанабыз ушулар үчүн. Мындай жигиттер көп болсо, ушундай Памирдеги кыргыздарыбызды тартып турсак, бизге эң жакшы. Себеби өзүбүздүн кыргыз элибиз, өзүбүздүн каныбыз булар. Буларга, ушуларга подарка кылып аткан Кылычка өмүрүн берсин, иштерине ийгилик, ден соолугу менен, бала чакасы менен өнүп өсүп, ушундай иштерди көп көп жасай берсин. Ушундай жигиттер биздин арабыздан көп чыксын. Ушул күрүштү ушул памирлик кыргыздарыбызга тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Кол чаап койгула. Ден соолугун берсин, силерге жакшылыктар болсун. Ушу балдардын өмүрүңөр ушул жерде агарып болбойсуңар. Кыргыз элибизге келдиңер, сыймыктангыла. Сиз сүйлөп коюңуз. Бисмиллахи рахмани рахим. Аввал Аллах Тааланын аты менен. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызстан эт боор бир туугандарым. Мен сиздерге кайрылдым эле. Сиздерге чоң рахмат, ар бириңиздерге чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиремин. Бүгүн Турдукулов Кылычбек Алиев бизге үй подарок эткениге мен чын жүрөк менен, чын жүрөгүмдөн аябай кубанам, чын жүрөгүм менен кабыл алам. Аябай койнума кубанычтык патпай, ушундай бир аябай кубанычта отурам да. Аллах ыраазы болсун. Ар бир азыр ар бир ошо өкмөт дагы, биз келгенде өкмөт дагы жакшы карады. Бир жылга өкмөт дагы пособие чектеп, квартира таап берип, бизди жакшы карады. Өкмөткө дагы терең ыраазычылык билдирем чын жүрөгүмдөн. Кыргызстан мамлекетиге, эжелерге, апаларга, карындаштарга, укаларга, байкелердин баарына чын жүрөгүм менен рахмат айтам. Ансыз дагы башка жардамдар, мындай акча жардам кылып атат, кийим аяк жардам кылып атат. Мен тең ыраазычылык билдиремин. Аллах ыраазы болсун. Аллах сүйгөн бенде экен. Атаңыз болот, э? Биякы менин атам болот, Абдивали. Менин атам. Сиз дагы сүйлөп бересизби? Бир эки сөз сол сүйлөп коесузбу? Рахмат. Мен бул балдардын атасы боломун. Атым Абдывали. Биз Кыргызстанга көчүп келгенибизге мына ушу 5 жыл болду. Кыргызыбыз деп, кыргыз маканыбыз деп, боорлош, каныбыз бирге, жаныбыз бирге, туугандарыбыз деп келдик. Ушул жерден кеткен 1936-жылдары чек ара ачык болгондо жакка кыргыз көчүп жайлашкан экен, ошондо ажырап калганбыз. Туугандарыбыз болсо Бишкекте, мына Ошто жашап жататтар. Анан биз аякта канча жыл туруп калдык. Биздин аталарыбыз, бабаларыбыз аякта өтүп кетти. Кайра бүгүн Кыргызстан мамлекети эгемендигин алгандан кийин эңсеп жүрүп, бүгүн кайра элибизге, бүгүн жерибизге келип отурабыз. Сүйүнүп, кубанычыбыз коюнуп атпай атыптыр да. Рахматыбызды айтабыз. Келгени бери мамлекет да жакшы карап атат. Кыргыз мамлекети, кыргыз тууган боорлоштор, уккандар аябай, акчасын деле аябай, продукциясын деле аябай, үйүнө да аябай чуркап келип, бир жерибиз ооруп калды десек, доктурга чыгарып келип, ана ушундай карап турган үчүн аябай койнубузга батпай, рахматыбызды айтып, сүйүнүп турабыз. Алла ыраазы болсун, баардыгыңызга рахмат. Бул үйдүн ээсине Үйдүн ээси рахмат. Россияда жашайт экен. Ал киши менен мен сүйлөшө албадым, балам сүйлөштү телефон менен. Ал кишиге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алла ыраазы болсун, рахматыбызды айтабыз, дуба кылып турупбуз акта. Айтканыңыздар келсин. Мына ушул үй экен, туугандар. Бир үйдү тартып көргөзүп коеюн. Чоң эле үй экен, банясы да бар экен, складдары бар экен, короо жайы бар экен. Бүт тартып көргөзүп коеюн. Үй жайлары бүт баары бар экен. Короолору. Ушул үй экен, туугандар. Ушул үйдү бир ишкерибиз памирлик кыргыздарга белек кылып бериптир. Гаражы, короо жайы баары бар экен. Элдик медиа, баарына сөз беребиз.